Туугандар, мына Кутубайдын кийинки Россиядан келген тайларынын кийинкисин көрсөтө берели. Мына тайлар турат, туугандар. Кийинкисин чыгарабыз, а, Кутубай? Кудай кааласа, кийинкиси. Кийинкиси мына, достор. Жерде кашка. Бунун деле документтери барбы, жокпу? Жок, бунун документи жок, Самыр. Документи жок. Бунун документи жок. Бирок ошолор менен чогуу эле Россиядан келди ошо. Чогуу эле келди, а? Чогуу эле. Буну дагы кеңири жакка алып чыгып туруп, Ооба. Кутубай, бир толук маалымат берсең, а? Толук ошол жакта толук беребиз. Ошол жерден толук маалымат берсең, анда биз баштадык, туугандар, кеттик. Жаш өспүрүм. Мына, достор, көчө жакка алып чыктык. Бул беш кашка экен да, а? Беш кашка. Беш кашка. Ошондо, Кутубай, жашы канча болду ушу? Жашы Жаныбардын? биздин эсепте кунан, Замир. 2 жаш. 2 жаш. Породасычы? Породасын точно билбей калдык неме. Замир. Аралашма, а? Аралашып кетип. 5-6 немесинин арасында сурай албай калыппыз да мунучу. Өзү Россия эсебинде полторашка деп алынды, биздин эсепте кунан да. 2 жаш, 2 жашка толуп турду, а? 2 жаш. Мына, достор, төрт туяк, ак туяк. Жаныбар жоондугун көрүңүздөр, жоондугу жоон экен. Бул деле бийик турбайбы? Бул деле чоң, Замир. Мына, туугандар. Кличкасы эмне бунун? Кличкасы ошо беш кашка да, Замир. Беш кашка. Беш кашка. Туягынын жеңилдиги жеңил. Жеңил, Замир, жеңил, зор нерсе, кудай кааласа. Сал немесе туяк өсүп тур, а? Туяктан кырккан успеть этпей калдык. Тишин бир көрсөтүп коелучу. Жеңил, жакшы, өтө зор нерсе, кудай кааласа. Бою канча? Бою бир 60тан жогору, 65ке Чамалап барат. Жетпей, мына тиштер. Таза. Аз да. Таза кунан экен. Караңыздар, туугандар. Сындуу тайларды Кутубайдан келип тандап алсаңыздар болот. Ону тизилип турат, туугандар. Өзүңүздөргө жакканын на выбор алыңыздар. Ден соолугуна сөз жокпу? Ден соолугу, кудай кааласа, мына териси эле айтып турат, Замир. Жеп ичишине. Жеп ичиши гарантия. Ооба. Сабыр кыла турган тайлар экен да. Энчи кылам дей турган, энчи бап нерселер, Замир. Энчи бап. Баардыгы же. Тандап алганбыз ошол жактан. Баасы кандай болот, Кутубай? Мунун баасын алтыга коебуз. Замир, камын кылып беребиз. 6000 доллар. 6000 доллар. Камын кылып беребиз. Баш, кулак. Төп келгенден Бар жогу төп келген жаныбар. Төрт мүчө. Болду, айдайбы. Мына, туугандар, беш кашка деген жерде кашка ушул. Эми породасын толук айтыш кыйын чындыгында. Кимге жаккан болсо, сүйлөшсөңүздөр болот. Кутубайдын экинчи тайы ушул болду. Соода береке болсун. Рахмат.